Tamça Ağa Maydanına getken joldogu аялдаманын көрүнүшү учурда да ушундай. Тегереги айнек менен тосулуп, түнкүсүн күйүп жанып турат. Бул объектке 351 000 сом каражат жумшалганын президент Садыр Жапаров өзүнүн Facebook баракчасына чыгарды. Ал эми бир аз күн мурда эле дал ушул жерде 840 000 сом коротулган мына мындай аялдама турган. Эске салсак, анын көрүнүшүнө мамлекет жетекчиси Садыр Жапаров 30 майда Чолпон Ата шаарындагы жаңы сейил бакты ачып жатып, ачуусу да келген болчу. Самолет менен конуп эле бери кайрылсам, жолдун жээгинде бир кечиресиздер, туура эмес баягындай бир орой сүйлөсөм, туалет турат да. 840 000 сом коротуптур, айыл өкмөт куруптур, кумтөрдөн түшкөн фонддон акчадан, фонддон акча алыптыр да куруптур деп. 840 000, ошону мен 40 000ге да курбайт элем ошону. Ошондо мамлекет жетекчиси бюджеттик каражаттарга 5 манжасын бирдей матыргандарды ооздуктоо үчүн тиешелүү мыйзамдарга өзгөртүүлөр даярдалып жатканын да билдирген. Кечээ болсо Facebook баракчасындагы билдирүүдө бул анын акыркы эскертүүсү экенин баса белгиледи. Урматтуу мамлекеттик кызматкерлер, силерге сабак болсун деп жатам. 33 жылдан бери ушундай жолдор менен уурдап келгенсиңер. Ошол үчүн мамлекетибиз алдыга жылбай, өнүкпөй уурдалып тонолуп келди. Эми мындан ары мындай ыкма менен уурдаган уурулугуңар өтпөйт. Мен буга чейин дагы баарыңарга эскерткем, дагы эскертем. Мындан ары уурдаган сумманы 2 эсе эмес, 5-10 эселеп кайтарасыңар жана түрмөдөн да чыкпайсыңар. Акыркы эскертүүм, кийин эскертпедиң дебегиле. Дагы бир мисал, Талас шаарында балдар ойной турган аянтча курдук деп, төмөндөгү курулушка 4 миллион 880 миң сом акча сарпташкан. Муну КМКнын кызматкерлери таап чыгышты. Ушул жерге кантип уялбай ушунча акча кетти дешти. Баары камалып, уурдалган акчалар мамлекетке кайтарылды. Эми кайрадан ошол жерди өз көзөмөлүбүздө курабыз. А бул болсо Талаш шаарындагы президент айтып жаткан балдар аянтчасынын учурдагы ырайы. Жергиликтүү аткаминерлер буга 5 миллионго чукул каражат кеткенин көрсөтүшкөн. Иликтей келгенде ал каражаттардын көбү дал ушул аянтчанын кумуна сиңип кеткендей эле сол чөнтөктөргө солонгону белгилүү болгон. Кайра бияктан салат, бияктан бузулуп кетип атат. Бузулду, мисалы үчүн жана селкинчектер үстүн баары бузулган. Өткөндө бир келип көргөнбүз, жакшынакай болуп турган, азыр жок. Ошого бир охрана болсо, ошо 5 миллионго билбейм, 5 миллионго ушундай акыбалда турганы уят элего деп ойлойм. Шанкайлы мындай 5 миллион кетти деп да ойлогон эмеспиз биз. Аялдамалар курулган. Алардын ичин силерге көрсөтүп коеюн. Бул мындай сүрүлүп ачылып жабылат. Ал эми Аравандын Алияны Араф атындагы айыл өкмөтүндөгү бул аялдамаларды демөөрчүлөр курушкан. Кышында жылуу болсо, жайында салкын, транспорт күткөндөр үчүн телевизорлор да орнотулган. Анда президенттин ысырапкерчиликти алдын алуу жана ККМ аппараттарын колдонуу боюнча түшүндүрмөлөр тынымсыз берилип турат. Бул аялдамалардын ар бирине 135 000 сомдон сарпталыптыр. Борьба с коррупцией идет очень тяжело. Коррупция менен күрөшүү өтө кыйын. Мында талаптарды, жазаларды катуулатабыз дегендери абдан туура чечим болууда. Бир топ тармактарга жылдап сиңип калган паракорчулукту тазалоо абдан чоң эмгекти талап кылат. Андыктан буга коомчулук жапа тармак киришүүсү шарт. Ошол эле ишеним телефондорун ачып, аксакалдар кеңешин түптөө зарыл. Коомдук уяткаруу деген да болушу керек. Коррупцияга аралашып, күнөөсү ашкереленген адам коомго батпай калгандай болушу зарыл. Анан бюджеттин акчасын жалпы элдин рыскысын уурдап кармалып, акчасын төгүп коюп, кайра чыгып мамлекеттик жумушта иштейт деген болбошу шарт. Ошондой эле мамлекет жетекчиси учурда курулушта уурлуктун бетин ачып коюу маселе жаратпай тургандыгын да белгиледи. Материалдардын өз наркы дүң баада канчадан сатыларын билип көрсө эле, калганын бир заматта эсептеп чыгуу кыйынга турбайт. Акмарал Сабатар, Эсентура Бакеев, Алатоо 24.